Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына бүгүн ушул полторашка сатууга чыкты. Тору кашка, сары тору, туугандар. Гүл сары деген жаңы ушундай мингиге үйрөтүлгөн, жүрүштөрү өтө мыкты. Баштарын алып жүрүшү, жаныбар. Арык экен азыр. Токтоңузчу, ушундай токтоп туруң, алды жактарын көрсөтүп коеюн. Төштөрү, омургалары да жакшы экен. Кашказы. Жаныбар. Баштары. Наракка басып коеюнчу, арка жактарын көрсөтүп коеюн. Мынакей, тору жактары. Кайтарыңчы. Тарбиясы жакшы, туугандар. Жаш балдар да мине берет, жооштугу жоош. Жүрүштөрүн көргүлө. Узундуктары да жакшы. Баасын айтабыз, туугандар, баасы 110 000, 110 000, бир аз кемин кылып беребиз. Мына полторашканы көрдүңөр, туугандар, сору жактары. Тай азыр арык аябай. Сөөктөрү орпоюп чыгып турат, кабыргалары саналып. Буттары таза, шишиктери жок. Омуроолору. Кашкалары мынакей. Мынакей баштары. Бир бастырып коюңчу. Тай Аксы район, Кербен шаарында. Кыргыз жылкы, туугандар, кара байыр. Бастырып кете бериңчи. Мынакей жаныбар, жүрүшүн карагыла. Шахматта катты окшоп жүрөт экен баштарын алып жүрүшү. Кайта бериң. Түз өткө. Өтөсүң, өтөсүң. Мынакей алды жактары. Повороттору, бурулуштары, жүрүштөрү баардыгы жайында, туугандар. Тарбиясы мыкты. Тайдын мүчөлөрүн көргүлө. Куштуктары резвый, туугандар. Муну багып койсоң, башкача ойнойт жаныбар. Жүрүштү карагыла. Дарегин айттык, баасы айтылды, туугандар. Номерлерин описанияга калтырабыз. Жетишсиз болгон, дагы керек болгон маалыматтар номерге кайрылып аласыңар. Болушунча айтып бердик. Ушу менен видео соңуна чыкты, туугандар.